Ассалам алейкум, Токой эке. Алейкум. Үлкөн, кандай, жакшы? Жакшы, байке. Сен үйлөндү деп уктум го. Ооба, үйлөндүм. Молодец. Эй, биз таластыктар катындай эле башкарабыз. Жеңеңе мен айтам, тур десең турат, кир десең чык десең чыгып кетет да. Катын катындай эле. Бирок катынды сүйгөндү да билиш керек да. Ооба. Мына жеңеңе 8-мартта мен телефон алдым да. Айфонбу? Акырчы, башкаларды подкалып деп ойлоп калбай мени. Мына жеңеңе ушу телефонду алдым. Муну деген Москвадан алдым. Москвада 312 телефон деген бар экен. Савеловскийде П12 деген жанагы бутикте токтогулдук Эрлан деген үкөм иштетет экен. Самат экөө ошол жакшы шарттар менен берди. Айтып атпайбы, байке, 50%ын төлөсөңүз, калган 2 айга рассрочка кылып беребиз дейт. Мен айттым, энен сурайын, ала эле бер дедим. Жеңеңден эмнени аяйын, туурабы? А бирок жеңеңдин эски телефону менде калды да. Жакшы. Токой эке. Жакшы да. Чалып атат, көрүн жеңең. О, кызгалдак. Салам алейкум, всем вам добрый вечер, пацаны. Настроили қалай ishlanishda. Бийлер келатат. Азыр чыгып от души мактанабыз, э. Кээ келип эле ар нерсеси мактана берет го. Жазып алдың беле мактанч сөздөрүм? Мен жазбай эле импровизация менен урам, азыр карап тур, жүр. Кошуналар, кандайсыңар? Кошуналар, кандайсыңар? Жакшы, биз Lexus алганбыз да. Ошо Lexus'ту айдап чыксакпы деп, анан ошо Lexus'ту айдабай эле туралы деп, кайра ойлонуп, анан Lexus'ту айдап чыгалы деп, Lexus'ту короого токтотуп койдук. Пока Lexus короодо туруп турса, анан эшикке чыкканда Lexus'ту эле эметпейчи. Силердечи, эмне жаңылык? Бизде жаңылык деле жок, баягы Район Билдингден бир квартира алып алдык беле. Ооба. Скайнайнданчы. Ошондон дагы бир квартира алып, 8-мартка белек бердим. Эмне, экөөң эки башка квартирада жашайсыңарбы? Жок, Район Билдингде деген просто white box деген бар да. Билем, бокс жакшы да, тердеп эметкенге. Жок, white box деген бар. Ооба. Ал жакта стеналарды сонун ыңгайлуу кылып коет да. Мындай под покраску же обои чаптаганга сонун ыңгайлуу болот. Еще полу түп түз болот. Айттым эле, монтип түшүндүрүп аласың да, билем мен, ал light box түз деген сонун көп эле алып атып. Жок, white box. Ошо white box. White box деген сонун да. White box жакшы го. Анда жүрбөйсүңөр, тиги Lexus'уңарды кирип көрүп, көрүндүк берип коеюн. Жок, азыр эме болуп атат, азыр пока эме болуп атат, эме бош эмес, мейли. Айтпадым беле, мактанганга сөздөрүңдү жазып ал деп. Импровизация дейсиң. Скайнайнын квартирасын айтканда эч нерсе дей албай калдың го. Ошон үчүн Lexus'убузду алып, квартирага бартерге алмаштырабыз. Аларда деген машинанын баасы рыночный баада экен. Lexus'убузду? Ооба. Кайсы Lexus'убузду? Кайсы? Жок да бизде Lexus. Күйөө, эмне кылып салдың терезени? Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Тиги карындашыңызды чакырайын дегем да. Чалып чакырбайсыңбы? Эгинсаң жокпу же эмне? Жок, бар, просто тиги сюрприз кылсам. Сюрприз? Карындашыма сюрприз эмес, биздин үй бүлөгө сюрприз кылып салдың го, романтик. Давай оңдо эми. Ооба. Азыр эме кылам. Эмне, клейлейсиңби? Жок. Алып эметем. Күйөө, короче, мен го сени түшүнөм. Мен да сендей болуп жаш болгом. Бирок кайнатаң менен кайненең вообще түшүнбөйт. Ошон үчүн бир нерсе кылма терезени. Все, бат эле азыр. Ой. Ит кылбады бул жакты. Кайнага, терезени салдырып коеюн, болду ништяк. Базар жок, бул каяктан таптың мындай терезени? Бордпроф деген Россияда жасалат экен да, Германиянын технологиясы менен. Күнгө күйбөй, саргырбайт, жаңгыр өтпөй, шамал өтпөйт, эч кимди угулбайт, ништяк. Базар жок, анда тиги эмкиге келип туруп тетиги кухнянын терезесинен чакырчы, карындашым да. Сейчас эмкиде чалып эле чакырам. Жок, только таш менен чакыр эмкиде. Давай. Молодец. Жок, кайнага, чалып эле чакырбайм мен азыр. Кыскасы, акчаңарды бере албайм, жигиттер. Серьезно элеби? Жок, биз өзүбүздүн акчаны эле алып кетели, лишний алмай жок. Кеттик анда. Справедливо же. Бул эмне маскарад, э? Маскарад эмес, мунун аты Нурпери, девушкам. Бул ишеничтүү эле го самай. Атасы болсо бывший зэк, апасы болсо Ош базарда щипач болуп иштейт. Эмне болду, баш эмесиңби? Эмне жатасың, эс алып атасың? Бул кыла турган иш жөнүндө эч ким билбеш керек. Бул окуя ортобузда эле калыш керек. Мен эле переживать этип атам. Эмне кылып алдың муну? Мыкалып алган го. Мен багажникти карасам эле, домкраттын арасына чачылып. Сен бизден корккон жоксуңбу? Коркушум керек беле? Любой суммаңарды берем, угуп атасың? Сизде канча бар? Сизде канча бар, байке? Лишний плишний киши жокпу? Лишний киши жок болсо, мойнуңузга аласызбы? Назымдыктар зыны сыгылып сүйлөгөнүңөр жагат да. Жестериңдер келгенде козу союп жегенбиз деген. Айсулууну алып кетишти тигилер. Мейли, барган жеринен бак айтсын. Аны бизден башка уруулар уурдап кетишти. Бирок хахаль болуптур, э, уруулардан башка уруулар уурдап кетип атышса. Айсулууну кайра алып келиш керек. Алар үчөө болчу. Байке, жер тоголок. Анан? Жер тоголок мындай. Анан? Ошону тоголок деп айтып коюңуз. I've seen you in a movie, I heard you in a song.